Бектемир Мурзбраевич, биздин маек үчүн убакыт бөлгөндүгүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Кепти ушул өлкөнүн өнүгүү жолу туурасында баштасак деп турабыз. Эми азыр дүйнөдө тынч эмес учур. Мындай маалда өлкөнү ыкчам өнүктүрүп кетүү мүмкүн эмес экендигин заман өзү көрсөтүп атат да. Бирок ага карабай азыр өлкө бийлиги кол кушуруп отуруп калбай болгон мүмкүнчүлүктү карап, болгон күчтү жумшап дейли ушул өлкөнү алдыга үрөп, жаңы Кыргызстанды калыптандырабыз деген өңүттө бир топ жумуштарды аткарып атат. Мына ошол аракеттер сизди канааттандырып атабы? Азыркы бийлик чындыгында азыр Кыргызстанда жашап жаткан бардык элдерди, бардык улуттарды негизинен канааттандырып жатат. Бардык жагынан Садырын Кожоевич Жапаров баш болгон, Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев өзүнүн тармагын телеген, ошондой эле Министрлер Комитетинин төрагасы Акылбек Үсөнбекович Жапаровдун жердүү аракеттери менен иш жакшы кетип атат деп толук айтсам болот да. Себеби мына баарыбыз билебиз, бир дагы тармагы жок, айлык көтөрүлбөгөн. Бардык тармактарда айлык көтөрүлдү. Ошолордун иштеши үчүн мүмкүн болушунча жакшы шарттар түзүлүп жатат. Керектүү болгон шаймандар, техникалар сатылып алынып келип жатат. Аны биз телевизордон күн сайын эле почти көрүп атпайбызбы? Мындай караганда эл азыр өзүн өзү тейлеп, өзүн өзү жакшыраак аракет кылып, эмгек кылса эле мамлекет тараптан мүмкүн болушунча жардамдардын бардыгы берилип жатат да. Бир жагынан турмушу начарлар болсо аны колдоо иретинде мына атайын жакында мына телевизордон кайра кайра берип жатат 100 000 сомдон. Андан башка көпчүлүк миңдеген адамдарга жардам берилип жатат. Бул болсо жакырчылыкты түздөн түз азайтуунун бир негизги жолдору да. Эң негизги азыр эми мындай караганда жолтоо болгон, жашоого жолтоо болгон эчтеке жок да. Өзү эле аракет кылса, анан мамлекет жетекчиси койгон тапшырмаларды жетекчилер аткарып, иштеп аткан адамдар аткарып атса, бардыгында эле алдыга жылыш бар да. Мисалы акыркы 2 жылда 2 жыл мурда эле жалпы алып караганда ийгиликтер түшүм боюнчалыгында, киреше боюнчалыгында дагы 2 эседен өстү. Анан мындай караганда кайталоо болуп калар, дагы айтайын, миллион тууралуу биз сөз кылчу элек. Мына биздин бюджетибиз бир миллиондорго жетти деп. Азыр бюджет тууралуу, андан кийин дүң жыйым тууралуу сөз кылганда триллион деген сөздөр пайда болду. Бул деген биз үчүн мындай караганда жомок сыяктуу эле да. Жомок сыяктуу эле. Эң негизги ушул иштердин бардыгы негизинен Садыр Нуркожоевич баштаган бийликтин туура жолду, туура саясатты бардыгына тегиз бир мамиле кылып талапты туура койгондугунан келип чыгып атат деп айтсак болот да. Ошого жараша анын оң колу десек болот дагы, сол колу десек болот. Камчыбек Кыдыршаевичтин жасаган иштери абдан мактоого, алкууга татыктуу. Камчыбек Кыдыршаевич эми коррупцияга, анан уюшкан кылмыштыкка каршы күрөшүүдө эбегейсиз бир зор иштерди жасады. Бул иштерди чынын айтканда бардык элде эле мага кошулса керек, Камчыбек Кыдыршаевичтен башка адам ишке ашыра албайт эле да. Ошол ишке ашкандан кийин резкий өзгөрүүлөрдү баарыбыз көрүп жатабыз. Элдер, байлар, бизнесмендер, ишкерлер эң эркин, кеңири жашоого мүмкүнчүлүк алышты. Алардын ошондой жашашына шарттар да түзүлдү да. Ошол коррупцияга, анан уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүүнүн өтө чечкиндүү аракеттеринин негизинде мына 2 миллиарддан ашык акча каражаты, жер, мекемелер, ишканалар
бардыгы кайтарылып атат. Бунун баарын алып кетти делгендер. Эми мындай болушу кыйын эле да. Бул болушу кыйын эле. Ошого жараша мына камшы кыдыр шайыштын өзүнүн структурасында тиешелүү ишин жогорку деңгээлде жүргүзүп жатканы бийликтин жүргүзүшүнө дагы мындай жол ачып берет да. Ошону улантса айтар элем, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Өсөмбекович Жапаров абдан бир чоң ишти жолго салды деп айтсам болот да. Салык системасы бул өтө оор система. Акылбек Өсөмбекович салык системасын толук жолго салып койду окшойт. Ушундай эле алдын элдин деле түшүнүгүш ушундай эле болуп атат. Себеби мурда баардыгыбыз билебиз салыкты төлөп төлөбөй, төлөсө дагы белгилүү гана процентин төлөп калганын экинчи бухгалтерия аркылуу аткарып, экинчи бир мамиле кылган ишканалар, ресторандар жана башкалар менен сүйлөшүп, азыр андай болбой калды. Эгерде мурда көзөмөлдүн күчөгөнү байкалды. Көзөмөлдүн кескин күчөгөнү. Күчөгөндө дагы мунун баардыгы компьютерге салынып калды да. Канча карызың болсо, 10 жыл мурда, 20 жылда мурда да карызың болсо, компьютерде бар да. Бир жерде мисалы өзүңүн үйүңдү, же жериңди, же машинеңди саткың келсе, мурда справкаларды алыш үчүн канча жерге чуркап барып, справканы алып, анда жөн бербейт эле аяк. Азыр компьютерди бассаң көрүнүп турат. Паланча, паланча, палан убакта мынча карызың бар экен, ошону төлөбөсөң эчтекени сата албайсың, ора болуп жүрө бересиң деп. Анан эми бул системаны жолго салуу эң негизги бир кыйын маселе эле. Болбосо салык системасы анан коррупцияга байланышкан маселе. Мисалы биз эгемендүүлүккө жеткенден бери коюлган эң негизги маселелердин бири эле да. Бирок баардык эле аракет кылып келатышкан, оңоп атабыз, башка болуп атат деп. А бирок мындай болгон эмес да, эгер салык системасы жолго салынбаса, жанагы биз айтып аткан дүң жыйымы триллионго жетти деп айтып атпайбызбы? Ушул эле көрсөткүч бюджетке да тиешелүү болуп калышы мүмкүн болуп атат да. Эл ичинде сын айтуучулар болот. Бул өзгөчө биздин элде бул жашоо шарттын абалы, баа саясатына көп учурда, анан ушул бийликке тиешелүү жагдайга келгенде бийлик башындагылардын жакындарынын тигил же бул тармакты башкарууга аралашып аткандыгы, анан кадр саясатына тиешелүү бир туруксуз болуп атат, андай болду, мындай болду деген талаштар, анан сын пикирлер дайыма айтылып келген да, элдин сынында болуп келген. Азыр деле ошондой кептер эл аралап калып атат. Аларга канчалык негиз бар деп ойлойсуз? Мындай да эмечи, жогоруда айтпадымбы, азыркы бийликке алкоолор, мактоолор көбүрөөк. Ошо менен катар сын пикирлер дагы бар. Мисалы азыркы бийликтин баардык бутактарына бул тиешелүү. Жогорку окуу жайларынын престиждүү адистерине орношуу, өтүү, анан мектеп мындай күчтүү, жакшы, сапаттуу мектептердин биринчи классына өтүү маселеси, балдар бакчасына орношуу маселеси ушу мурдагыда кандай болсо азыр деле ошондой. Мурдагыдай эле акча бербесең балдар бакчасына оңой олтоң өтө албайсың, акча бербесең мурдагыдай эле жанагы мектептердеги дагы орношо албайсың деген сөздөр жок эмес. Бул чын эле болуп аткан сөздөр. Буну мүмкүн болушунча эске алып коюш керек. Эми конкрет фактылар менен айтыштын анча зарылдыгы жок. Эл оозунда элек жок дейт, айткан нерсенин чындыгы да болушу мүмкүн. И апыртып анан кээ бир саясатчыларыбыз ушул кемчилдикти гана, жетишпегендикти гана көбүрөөк айтышып, ошого басым жасашып элдин көңүлүн бургусу келишет да. Бул эми массовый характерге деп мен айта албайм, жогорудагы кемчиликтер. Ошондой болсо дагы мындай жакшы эле болуп баратканы сезилет. Мисалы балдар бакчасынын саны азыр көбөйүп жатат. Мына мен өзүм дагы 95-жылдардан баштап депутат болуп иш созуп иштедим.
ошо мезгилде таркатылып жүргөн жүздөгөн балдар бакчасын азыр калыбына келтире албай жатабыз. Ошолорду кайра алып өз ордуна, мурдагы абалына келтириш бул өтө кыйын болуп жатат да. Ошондуктан азыр мен айтар элем, ушул мурда мисалы 5-10 мектеп курсак, аябай мактанып рапорт берет элек. Президентти, областтын жетекчилерин, башкаларын чакырып, ал мектептердин чынын айтканда көпчүлүгү саман жолу менен элдик ынтымак келишип салынган. Алардын көбү азыр урап деле калды. Ошондуктан азыркы салынып аткан мектептерди карап көрүңүздөр, кандай. Бардыгы стандарт. Бардыгы эч эле болгондо 30 миллиондун нарагын чапчып курулуп жаткан мектеп. Эң негизги мектептин өзүндө столовый да бар, спорт залы да бар, эс ала турган жана башка. Ошондуктан мына быйыл жакында эле 100 мектеп тууралуу сөз болду, 100 мектеп. Дагы эмки жылы андан көп мектептер салынат деп атат. Экинчи жакшы жагымдуу нерсе мына коңшу мамлекеттер дагы бизге өздөрүнүн достугун, биримдигин, ынтымагын, туугандыгын билдирип мектеп бардык талапка жооп бере турган мектептерди салып берип жатат. Мисалы Өзбекстан, Казакстан. Биз дагы жөн турбай булар только алышты билет экен, беришти билбейт дебесин дегендей кылып Азербайжанга барып биз дагы өзүбүздүн кадар салып эске алып Кыргызстандын атынан мектеп салып берип жатабыз. Бул мындай караганда жаңылык да. Кыргызстан башка жака бир ушундай мекеме мектеп куруп атыптыр деген сөз бир жагынан жагымдуу. Бир жагынан эми айрым элдер айтышы мүмкүн, өздөрү эптей алып атып эмне кылат аяка бар деп. Бул деген ар, намыс бир жагынан. Бир жагынан биз деле уже бутубузга туруп келаткан келечеги бар. Мамлекетти үмүттөндүрүп башка мамлекеттер деле мамилебизди күчөткүбүз келет. Эл аралык мамиледе мындай кадамдардын маңызы аябай эле кеңирде, чоңдо. Анан биздеги бул коомдук маселелерге байланыштуу жагдайга келе турган болсок, дин маселесине дагы көңүл бөлсөк деп турабыз. Анткени мына кечээ жакында эле Сузакта болуп өткөн окуя мамлекеттик желекти өрттөп жиберип, анан каяктагы келген бир чүпүрөк чапырагын илген адамдардын кылыгы. Дин чөйрөсүндө бизде ал акыбал өтө терең мамилени талап кылып аткандыгын бир көрсөттү окшойт да. Буга эмне себеп болуп атат? Чечүүнүн жолун эмнеден көрсөк болот? Буга биринчи жагынан мынагу нерсени эске алышыбыз керек да. Биздин мамлекет светтик мамлекет. Мамлекеттен бөлөк. Ушул эң негизги бир чечүүчү ролду ойнош керек. Ушуну эске албай азыр исламдаштыруу, арабташтыруу, анан диндердин аябай түрлөрү, бутактары абдан эле көбөйүп кеткен. Бул эми кечээ же мурда күнү болгон эмес. Бир ондогон жылдар мурда биз дүйнөдө башка диндерди мамлекеттер айдап чыгып уруксат бербей запрет кылып атканда биз бардыгын катар-катар эле ошонун бардыгы бир акчага байланыштуу болсо керек да. Акча төлөсө, взнос төлөсө ошо менен диндердин баарын каттап койгонбуз. Ошолор келип алып азыр дин маселесинде бизди башкарууга айланып атат. И агитациялык, массалык иштерди абдан күчөтпөсөк болбойт. Мына Сузактагы окуя абдан жакшы окуя эмес да. Мамлекеттик эң негизги эме болгон атрибуттардын бири болгон эмебизди өрттөп туруп жана мындай чүпүрөктү илип койгон. Бул өтө кечирилгис нерсе. Ошондуктан балдар бакчасынан баштап мектеп, жогорку окуу жайлары бул маселени колго алыш керек. Дин десе эле динди окута бербей эми анын пайдасы да бар. Билебиз баарыбыз. Динди кармагандар, кандай кийимди кийингендер бир жагынан ал конституция боюнча өз эрки. Бирок бардыгы жанагы светтик мамлекет экенибизди эске алыш керек. Мынан кийин эми диндин бардыгы деле тарбиялык маселелер, адамдардын бири бирине болгон маселесинин жакшы болушу, урматташы, сыйлашы.
Анын үстүнө бизде салттуу исламды бекемдейбиз деген өзүбүздүн саясат бар. Ооба. Биз ага бир толу каршы болуп жаткан жерибиз жок. Бирок эми мына кыздарыбыздын айрыкча узун кара көйнөктөрдү кийип, аялдардын бир кара чүпүрөктөрдү ороону алып көп күнүзү эми жүргөнү мындай караганда мен айтар элем, көпчүлүк элге анчалык эле жакпайт чындыгы. Бирок ушул маселерде дин мекемелери биринчи кезекте мектеп балдар бакчасынан ата эне өзүбүз дагы үлгү көрсөтүшүбүз керек да. Эгер катуураак ошо исламдашуу маселесине көңүл бурбасак барган сайын бул мечитти булардын көбөйүп атканы жакшы, бирок ошол жерде жүргүзүлүп жаткан иштер негизинен көзөмөлдөй болбой жатабы деген ойдомун да. Болбосо мынандай нерселерине ата энеси биринчиден айтыш керек, ошо мечиттин имамдары, намаз окуган жерлер баардык түшүндүрүү иштерин эгер жүргүзө турган болсо менин оюмча баардыгы жакшы эле болот. Экинчиден Өзбекстан, Тажикстандагы акыбалды деле эске алалы. Алар бул маселеге бир эле катуу, бизде өтө эле эң эркин бош кое бергендейбиз да. Ошону колго алып дин сабактарын окутууда адеп, акылак жана башка маселелерди өтө терең берүүгө аракет кылышыбыз керек да. Мындай балким темага көбүрөөк жакындабаса дагы сурагым келип турат. Адахан Матумаровдун тегерегиндеги маселеге көз карашыңыз кандай? Мен эми Адахан Кимсамбаевич менен 1995 жылдан бери чогуу депутат болуп келатабыз. Үч жолу бирге болдук, андан кийин ал дагы уланды. Эми чынын айтканда ал күчтүү саясатчы, сөзгө чебер, койгон маселелери бир топ конкреттүү, элдин атынан сүйлөйт, элдин оюн пикирин бийликке жеткиришке аракет кылат, өтө острый мамилелерди коет. Бирок ошону менен катар айтпай койсо болбойт, жанагы Баткен окуясы боюнча 275 метр, башкача айтканда 5 гектар жердин чатагы мына азыркыга чейин белгилүү деңгээлде негизги маселелердин бири болуп айтылып келатат да. Ошондо мен айтмакмын да, Адахан Матумаров өзүнүн ээлеп турган кызматы компетенттүүлүгү ошого туура келбегенден кийин ошол келишимге кол коюштун өзү кереги жок эле биринчиден. Себеби президент же өкмөт башчысы ага ошондой мүмкүнчүлүк берип ошондой тапшырма берсе башка кеп. Просто Баткен эли кыйналып аткан экен, машинелер ар жака бир жака өтпөй калган экен, катташы начар болду. Ошондуктан мен Баткен элинин ушундай кыйналганын эске алып туруп мен кол коюп бердим деш өзү туура эмес. Туура эмес болгон жеринин эң негизгиси ал жер, ошо 275 метр жер өзү биринчиден баткендиктердин айтуусу боюнча Баткендин жери, экинчиден жалпы алганда эл аралык талаш жер. Баткенге да карабайт, Тажикстанга да карабайт. Талаш жерди өзүбүз арендага алып Тажикстандан 49 жылга, андан кийин ошол протоколго кол койгондун өзү мындай копол иш болгон да, одоно иш болгон. Муну мен туура деп эсептей албайм. Ошонун артынан мына өзүңөрдүн белгилүү деңгээлдеги жетекчиңер кол коюп берген, өзү моюнга алган мына биздин жер экендиги бул чын, мына колу турат, баары турат деп ошону ушу азыркыга чейин бетке тартып келатпайбы? Эгерде ошол болбосо мындай чатак чыкпай деле калышы мүмкүн эле. А бирок эми ошол маселе менен бир 8 айга жакын түрмөдө жатты, сыягы наказаниясында калды, иш козголуп күнөөсү бар деп табылганы менен мөөнөтү өтүп кетти деген статья менен жалпы түрмөдөн бошотулуп мына азыр эми дагы сотко кайрылып жатат. Эми сот кандай чечет аны убакыт көрсөтөт. Ну кыскасын айтканда мен өзүмдүн бир каалоомду айткым келет да. Адахан Кимсамбаевич мүмкүн болушунча
şu ayta turgan oyun, suru talağın, sunuşların aytışın aytıp, ulansa ulantıp, birok birlik menen belgülü dengelde bir til taap, çoğul işleşik hareket kılsa. Jalgızdarak tokoy olboyt degende, jalgız özü bardık ile meseleler boyunca men kıyımın, menden başka hiç kim mınçalık dengelde kıyın emes. Birlik eşlik ebilbeyt, eşlik eçşünbeyt. Bardık nefse uğrav atat, bardık nefse kıyrav atat, bardık nefse joğulu atat deyip kayra kayra aytıp jatkanı şuğa çeyin uşanda aytıp geldi dem. Azır dile mümkün, bundan azır dile uşanda bolşu mümkün. Aytıp jatkanı emin tur emes de, bunda arağında. Ülkede olup jatkan özgörülürdü, en kiçinekey baladan başlap, kiçine çüngön. Jırgap, oynap, baldar bilir, bir sonuna balda yürüşpey vardır. Karagan 90-100'ge çıkan çaldardı, azır görüm atavuz. Giyinki söz düşülü özünüzge jakın bir maseleden olayın dep turam. Deputatlık kızmatınızda aga çeyin başka jumuştarda jürgöndö dele. Azır prezident baş bolup özgöçö köngül bölüp atkan, kalktın turmuş şartın, jaşoosun оңдоп кетүүгө бир өбөлгө болот эле деп аткан маселе бул. Ысырапкорчулук темасы. Бул маселенин зарылчылыгы азыркы биздин турмушка канчалык? Анан аны жөнгө салуунун жолун эмнеден көрсөк болот? Эми бул маселе мен үчүн абдан жакын. Мен 1980-жылдан берди ушул ысырапкорчулук үнөмдүү сарамжалды жашоо боюнча өзүм мүндөрдө кабыл алдырып, оюмду, пикиримди билдирип, китеп жазып келген адаммын. Бул маселе бир дагы президент өзүнчө бир указ чыгарган эмес. Ушуга чейин канча коюлса дагы өкмөттүн чечими чыккан учур болгон. Бирок президент ушул маселеге өзүнүн указын чыгарды. Бирок ал өтө бир катуу протоколго мал коюлбасын тиги болгосун деген маани демес. Просто сарамжалдуураак, ашыкча ысырап кылбай өтө турган нерселер өтсүн. Ашыкча ысырап кылыштын кереги жок деген мааниде чыккан мыйзам болду да. Бирок ал мыйзам башталганда абдан жакшы башталды. Айрымдар ашыра чапты окшойт. Бир да мал сойдурбай койду мисалы. Өлүк болгондо 7'si olup, 40'ı olup, oşandı da soydurmay. Bu lan bir jağından aşıkçarak bolup gitti okşaydı. Aşıkçarak. Gep bunda da bir şunday toy olup olsa, yübiley olup olsa, ölüm olsa bir yıllık emes, 6-7 yıllık katar soyulgan uçurlar oldu. Buna jağında Sadır Orucu'nun özünün bir verisinde olup kaldım. Bir yerinde 6 yıllık soyuldu. Эми ошонун кимге кереги бар? Бул ысырапкорчулук биринчи кезекте, конечно, мамлекетке керек. Мамлекет өтө үнөмдүү ысырап кылбай курулуш болобу, мисалы, мамлекеттик кызматчылардын, депутаттардын чет өлкөлөргө барып, сейилдеп жүрүшү, бир облустан бир облуска баргандагы чыгымдары бардыгы бир чектелүү болуш керек да. Эл мойнунда эле эмес. Мында караганда эл көпчүлүк ушундай түшүнөт. Биздин берген налогтун эсебинен жүрүшөт ушу ойноп. Эми айрым учурда сырттагы мамлекеттер өзү төлөгөн учурлар да бар. Бирок көпчүлүк учурда бизден эле кетип атат да. Ошондуктан ошондой ысырапкорчулуктар болбосо деген ойдомун. Коомдук мындай өзүнчө бир диалогду талап кылып аткан көрүнүш болуп турат окшойт да. Болбосо сиз айткандай баягы ар ким özümçüllük göz karıştan mamile kılıp koyu odak bu nersege. Men, menin jakınım, menin işim, menin çeşimim jana başka dep. Al eme size aytkanday bayağı tegerekte kimdir turat, eldin pikiri kanday bolup atat. Biz kanday bolgondo jalpı eldik göz karış, eldik tuuralık çıkat ele degen bir suroo talkuu bolbuy atat okşoyt da biz. Emi bir jagınan bir ekinci jagı var. Kırgızlarda ушундай мураска калган söz var da, tapkan taşkanım toygo buyursun degen. Мына тапкан ташканымды мен тойго жумшайын деп. Жумшасын. Баласын үйлөйт, кызын чыгарат, юбилей болот, жакшы күндөр эметет. Эми башка мамлекеттерде, мисалы,
тапкан ташкан тойго буйрусун деген принцип жок да. Дагы бир маселе, биз көңүл бөлүп кетсек туура болот го. Кече Кытайда Кытай, Кыргызстан, Өзбекстандын өкмөттөрү аралык ушул Кытайдан чыгып Өзбекстан аркылуу кийинки мамлекеттерге өтүп кете турган темир жолдун курулушун тездетүү жөнүндө макулдашууга кол коюлду да. Бул дагы биз үчүн бир тарыхый окуяго дейм. Буга кандай мамиле кылдыңыз? Буга мен абдан сүйүнүч менен кече ошо интернеттен окуп алып кубандым, сүйүндүм. Наконец-то муз ордунан жылып тегер деген бир жыйынтыкка келдим да. Себеби бул дагы качантан бери эле айтылып келатат. Даже эгемендүүлүккө чейин эле айтылып келаткан маселе. Уже баштадык тигүү деген учурлар деле болгон. А мына эми кече официально кол коюлуптур. Анан бунун жакшы жери бул жакта тогуштар аркылуу, Жалабат аркылуу келип, мындай карап көрсөк Кыргызстан территориясы. Ушу кен байлыктар бар жерлердин бардыгын камтып өтөт экен. Демек кен байлыктарды кайра иштетүү, аны жолго салуу мындай кыйла жеңилдейт да. Мисалы азыр машине менен ташып аткан учурлар болуп атат. Мына кара кечеге темир жол салып баштадык, мына бүтпөй атат. Эгерде темир жол салынып калса, кара кеченин көмүрү канча азаят эле, баасы, сыммасы арзан болот эле. А мына кен байлыктарды өндүрүү, мына ошол менин анча мынча түшүнүгүм бар. Ошол темир жол боюнда алтын, күмүш, темир, ванадий жана башка көптөгөн редкиземелүү элементтер дагы чыга турган кен байлыктардын маалыматтары бар да. Демек эгер ал жол бүтүп калса биз үчүн абдан жакшы болот. Биринчиден. Экинчиден биз эми деңиз менен байланышпаган, океан менен байланышпаган кургак мамлекетпиз да. Мына Перс аран аркылуу, Кытай аркылуу деңиз менен байланышып транзиттик өлкө катарында транзиттик өлкө бул абдан чоң маселе да транзит. Эми булар эми айрымдары кээде иштекеге ыраазы болгон адамдар да көп да. Ой ал бул бүтүп калса бизге эмес, бул коңшу мамлекеттер негизинен ээ болуп калат, ошолорго жоюм болуп калат, Кытай басып кетет тегүү дейт. Эми Кытайлар да көрөт пайдасын, биз да көрөбүз пайдасын, Өзбекстан да көрөт пайдасын. Ал бийликтин башкаруусунан, элдин өзүнүн жөндөмдүүлүгүнөн. Эгер биздин жөндөмдүү болуп күчтүү адистер чыгып ошолорго аралашса, биз деле алардан кем эмес пайдасын көрөбүз. Эң негизи темир жол өткөн жер биздин жердин көпчүлүгү болуп аткандан кийин биз көбүрөөк пайда көрсөк керек. Кудайдан Кудайдан тилеш керек, тезирээк бүтүп калса экен, ошону бир көрүп калса экен деген. Ошондой эле кепти улай турган болсок, биз айтып атабыз мынакей, экономиканы бекемдеп, мамлекетти күчтөп, анан эртеңкисин баягы арымын арышын кеңейтели деген аракеттердин катарында турган бул сиз айтып атасыз, эл аралык мамилелерди бекемдеп атабыз деп. Бул экономикалык кызматташтыктын да мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтели деген маселени алкагында алсак, сиз жогоруда белгилеп эдиңизби, бир жылына бир 5 мектеп салынса деле ошону чоң жаңылык көрчү элек деп. Эми азыр Кудайга шүгүр, баягы мектептердин курулушу кадимки көрүнүшкө айланган учур, ал эми моореки завод фабрикалардын санын көбөйтүү деген жактагы жаңылыктардын көбөйүп аткандыгы бул элге кадимкидей бир оң таасир берип атканын байкасак болот го. Эгер жалпылап ала турган болсок, ушул жасалып аткан жумуштар, жаңы өндүрүштөрдүн ишке кирип аткандыгы Кыргызстан экономикалык өнүгүү жолунда бир кубаттуу багытка түштү деп айтканга болобу? Эми өтө кубаттуу, күчтүү деп айтыш кыйындыр. Себеби мамлекетибиз чакан, өзүбүзгө чоң көрүнгөн менен башка мамлекеттерге салыштырганда чаканыраак да. Элибиз дагы 7 миллион айланасында, жерибиз 200 000 квадратный эмеге жетет. Бирок азыркы курулуп жаткан нерселер, курулуштар, айрым заводдор, фабрикалар, комбинаттар, мисалы продуктуларды кайра иштетүү боюнча бир топ эле жакшы нерселер телевизордон көрүп атасыз. Бир топ эле жакшы нерселерди.
кубаттуу болбосок дагы өзүн өзү толук камсыз ала турган анча мынча экспортко материалдарды чыгара турган мамлекет болобуз деген үмүт менен аракет кылып атабыз да. Мисалы мурда мен жөнөкөй эле жеңилирээк нерсени айтайын. Койлордун санын, уйлардын санын айтчылык. Мынча миллион коюбуз бар, мынча миң уйубуз бар деп. Азыр мисалы 1 миллиондон ашык койдон көрө 200 миң кой ошонун баасын басып өтө тургандай. Демек биз азыр билип калдык. Кандай кылсак көбүрөөк чыгым алат экенбиз, көбүрөөк пайда алат экенбиз и көбүрөөк иш болот экен. Мына койлордун жалпы породалары, сорттолору, уйларды чет өлкөдөн алып келип атабыз. Жылкылар кеде биздин артыкчылыгыбыз ушул. Биз өндүргөн продуктылар абдан мындай экологически өтө таза болгондуктан кызыккандар көп. Аны дүйнөлүк стандартка чыгарыш үчүн жана биз уруксат бербей эч курдубай да жүрбөдүкпү? Нарынга курабыз десе жанагы ушуга байланыштуу текшерүүлөрдөн өткөн бардык стандартка туура келе турган ишканаларды курууга. Ошолорду уже уруксат бере баштады, эл дагы көнө баштады. Туура эле болгон экен. А биз бул абалыбызды булгайт, өтө зыян болот, келечекте зыян экен деп. Эгер ушундай жол менен барсак жакшы эле болот. Бирок айланып келип өнөр жайды жакшыраак өндүрбөсөк бизде өтө эле кескин өзгөрүү болуш кыйын. Өнөр жайды куруш дегенде биз самолет кура албайбыз, машина кура албайбыз, бирок сборочный нерселерди ойлонуп эметсек болот. Бир топтор бир демилге көтөрүп машина сборка кыла турган болуп жана аккумулятор демете турган болду эле ошол анчалык күчөйүп атат. Канчалык ошол көбүрөөк болсо мына экологияда абдан жакшы болот эле. Электромобилдерди чыгаруу ушуну колго алынса. Мындай караганда жаңы талап жаңы өнүгүү жолуна түшүнөт. Ооба. Мисалы Белоруссия менен дагы сөз болду эле, кийин мен чукпай калдым. Трактор сборочный өзүнчө бир. Бизде мүмкүнчүлүк бар. Эмне? Ошону жасай турган адамдар толуп атат, жетишет. И Россия деле мүмкүнчүлүк түзүп берет ошондой эмелерди. Анан эски заводторубузду дагы мүмкүн болсо кичине калыбына келтирип иштесек болот. Эми акыркы жыйынтыктоочу сурообуз болсун. Сиз айтып аткан маселенин баардыгы эмнени көрсөтөт деген багытка келсек деп атам да. Себеби мамлекеттин өнүгүшүндө бул бийликке болгон ишенимдин маанисин биз жакшы билебиз. Канчалык ишеним бекем болсо ошончолук иш тереңирээк болот, ишенимдүү болот деген маселе турат. Жана жогорудан сиз белгилеп аткан жасалган жумуштар учурдагы бийликке болгон элдин ишенимин канчалык бекемдей алды? Бул бийликке баарыбыз мен айтат элем ошо. Бул бир атайы бир колдоп атат деген ой болбосун. Просто там беришибиз керек да. Үчөө тең. Садыр Нургожоевич дагы, Камшыбек Кыдыршаевич дагы, Акылбек Сөйүнбаевич дагы бир чарчабаган, чарчоону билбеген, тыным албаган иш десе башын сайып коюп койгон бир удачный адамдар болду деп ойлойм мен азыркы периодда. Кандай иш болсо ошол жерге жетип барышат, өз көздөрү менен көрүшөт. Жардамчылары башка жеткире тургандар көп да, алардын жеткирген айткан жерлерине барышат. Андан башка элдер дагы кабар кылат да булардын эмесине, сайттарына. Ошол жерге барып ошол жерди көрүп мамындай болгон экен, ушуну атайы көргөнү келдим деп көрүп анан ошол жерден чечсе сразу чечип, болбосо конкреттүү тапшырма берип, ал тапшырманын аткарылышын көзөмөлдөй турган адамдарга тапшырып, көпчүлүк учурда өздөрү көзөмөлдөп атканын мындай көрүп атабыз да барып ошол жерде. Ушул себептен иш жылып атат. Кошумча эле айта кетейин, бул жерде жогорку кеңештин төрагасы баш болгон бийликтин бир бутагы дагы мындай жаман иш жасап аткан жери жок. Колдон келишинче
бардыгы белгилүү маселелерди талкуулагандан кийин жакшы чечимдерди кабыл алып, бийликке мурдагы жогорку кеңеште айрым учурда бийликке каршы болгон бир тенденциялар байкалчу да. Азыр андай байкалбайт. Эми каршы болбогула деп айта албайбыз. Эми депутаттардын жогорку кеңештин өз эрки. Бирок жакшы туура маселе болсо, аны эч кандай проблема кылбай, колдоп көтөрүп турганы жакшы эле маселе да. Тилек деген жакшы, бата деген жакшы. Жакшы тилек кылсак, Кудайым ушуларга бир ден соолук берсе, дагы эле чарчабай, чалыкпай, тынбай иштеп берсе, эл үчүн кызмат кылса, өздөрү айткандай, биз кызмат кылыш үчүн элдин алдына берген сорогу талаптарын аткарыш үчүн, убадаларды аткарыш үчүн жаралганбыз. Ошону аткарабыз аягына чейин деп үчөө тең айтып жатат да. А бирок үчөөнүн тең эле көрө албагандар деле бар. А бирок ага көңүл бурбай, элибиз болсо кайдыгер болбой, керек болсо азбы, көппү, жагынды деп айтабы, башка деп айтабы, болгон нерсени айткан жакшы да. Ай көзүңдү ачсаң, көрсөң, ой могул жер кандай эле. Мынагы жолуңду карачы кандай болду. Кыскасы, булар тууралуу мактап алкуунун ар кандай эми жолдорун ашыкча кетпеш керек го. Туурасын туура эле деп айтыш керек. Эми кадр тандоодогу кемчиликтер эми кетип атат, бирок кадрлардын көпчүлүгү жакшы эле. Мына орун басарлар баары жаш, 70'ден өткөн эч ким жок. Эң карысы 60. Булар өзү как раз иштей турган мезгилде. Как раз иштей турган мезгил. Мен ойлойм, бир 5-6 жылдан кийин Кыргызстан ушундай темп менен булар иштесе, бузулуп эле кетпесе, эл баары колдоп ушинтип турса, Кыргызстаныбыз кадимкидей өзгөрөт. Өзгөргөндө дагы алги Малайзия мынча жылда эле мындай болду, андай болду. Япония өтө оор абалдан мынча жылда чыкты деп эмей. Биз 5 ашып барса 10 жылдын ичинде укмуштай эле мамлекет болуп калабыз деген ойдомун да мен. Ошого баарыбыз аракет кылалы, баарыбыз аракет кылалы. Сөз менен эмес, иш менен, өзүбүздүн жүрүш турушубуз менен, адамдарга жасаган мамилебиз менен. Расул билдиребиз, суроолорго жооп берип, убакыт бөлдүңүз. Сиз айтканда ошо ийгилиги өнүгүүсү болсун.